Салам достор, менин атым Мира. Golden Birds'ga иштеш үчүн акыры 509 деген ссылкага киребиз дагы. Киргенде эле мындай табло пайда болот. Ушул жерден регистрация дегенди басабыз. Регистрацияны басканда mail сурайт. Буга mailибизди жазабыз. Дагы мына я не робот дегенди басабыз. Пешеходный переходуну белгилейбиз. Андан соң продолжить дегенди басабыз. Никнейм, каалаган никнейм койсоңуз болот англисче. Эдвард Мира деп коеюн, баламдын атын. Пароль коебуз. Парольду дагы бир жолу жазабыз. Андан соң с правилами проекта ознакомление согласен дегенди басабыз. Продолжить. Сохранить. Вы успешно зарегистрированы. Теперь вы можете войти в аккаунт. Выход аккаунт дегенди басабыз. Азыркы жазган эмейлди жазабыз. Я не робот дегенди басабыз. Пальмаларды белгилейбиз. Подтвердить класстагы продолжить дегенди басабыз. Мынакей. Андан соң биз ежедневный бонус алабыз. Получить бонусту басабыз. Мынакей 67 бонус алынды. Сизден покупкага түштү. Ошол жерден биз купить птиц дегенди басып туруп, мындай чымчык алышыбыз керек да. 100 серебра кылыпчы. Бизде азыр 67 эле да. Значит, жаңы болгондо биз акча салбай туруп эле, эртең дагы ежедневный бонус алып туруп, мына жерде купить этебиз. Зеленая птица. Желтая, коричневая, мындай. 1000 серебрага желтая купить этсек болот экен. Кыскасы ушундай экен. Анан рефералдарды мына ваш рефералы деп турат. Ушул жерден мына ссылканы алабыз. Мынакей. Мына 2 төртбуштук турат го, ушуну басканда ссылка автоматически белгиленип калат. Акча чыгараарда заказать выплатыны басабыз. Эмнерге мисалы Яндекс, Киви, Payer ушуларды бирин тандайбыз. Payer кошелекту тандасак, мисалы эмнерге Payer кошелектин номерин жазабыз. Андан соң биздин мына жердеги серебрабыз выводы деген серебрабыз 5000 болгондо 50 рубль болот. Заказать кылабыз. Ушундай.